Ачкан үйүңө келгенде. Ай, дуран жармазанщиктер, башыңар жулам азыр. Бул жакта жок жармазанщиктер. Кырып алдыңбы? Ачыңар жулам азыр. Ким чакырды силерди бул жака, а? Ай, эне. Жок, мага кереги жок өлүк кыз. Моргко алып баргыла, давай. Байке, кроватка коелу десек, занят экен кроватыңыз. Кандайча занят? Бир палка 100 сом. Атаңдын башы бир, уктуңбу сен? И вообще-то менин үйүм сага Кулиева эмес, уктуңбу? Дагы бир жолу көрсөм, териңди жулуп туруп базарга сатып салам, уктуңбу? Ой, энеңди гана. Эмне кылып жүрөсүңөр менин үйүмдө? Ай, энеңди гана. Шрек братан, мен чакырган жокмун буларды. Конечно, сен эмес, бизди бул жака жөнөтүштү. Ким жөнөттү, а? Депутаттар. Депутаттар эмнеге я? Анткени биз площадьтен жармазан айтайлы десек, аяктан болбойт экен. Ошондуктан бул жака жөнөттү бизди. Түшүнүктүү баары эми. Уккула мени жакшылап эми, жармазанщиктер. Азыр барып туруп мен менен кошо жармазан ырдайбыз депутаттарга. Анткени алардын акчасы толтура, мендей бомж эмес, түшүнүп атасыңарбы я эми? А кимиси акча бербойсо, мен лично беш бармак кылып туруп бышырып жейм. Базар жок, Шрек эркек. Сен орозо эмес, бирок добрыйсың. Өлүмдү гана көрөйүндүн кызы көз көз кылган орозодо. Мен орозо эмесмин вообще-то. Жийиркегир акмак кыз. Ой, блин, место жок экен, э. Эй, турбайсыңбы? Бербейсиңби алды таш көмүр кызга орун? Извините, я не понимаю по-кыргызски. Ой, энеңди урайын. Россиядан качып келип дагы эле үйрөнө элексиң бир да кыргызча сөз, а? Давай быстро турганский делай, видишь, у нее нога страшная. Я вас не понимаю, девушка. Атаң баша, вот так понимаешь, а? Каңгырбаш. Отуруңуз, эже. Отура бериңиз. Жок, отурбайм, все уже, керек жок, рахмат. Эмне? Андайча все, отурбайм, а? Ты шутишь, сука? Давай, все, все. Что ты, бля, лоханутого захотел? Не, все уже, все. Как это все, на? Отурбасаң отурбай эле койчу, ай. Караңгыда көрүнбөгөн, энеңди урайын. Сен вообще карабачы мени. Сен деле көчүңдү көтөрүп койсоң, өлөт белең, я. Ай, красавица, таанышпайлыбы? Отдыхай, а. Ладно, давай, пока. Алып кел сумкаңды, семиз чочко кыз. Мен сумкамды уурдап баратат, помогите, пожалуйста. Мен баратам, чырагым. Алып кел сумканы, көкүмө. Алып келдим. Жогол, көзүмө көрүнбөй. Ой, мен сумкамды таап келдиңби? Молодец. Мен молодецмин. Рахмат сага, как мне тебя отблагодарить? Мага эчтеке кереги жок. Но если хочешь, телефонуң номерин жазып кой мага. Ну, макул, давай. Ништяк. Зыңк. Менин атым Айдана. Айдана Акулова деп жазып кой. Менин фамилиямды кайдан билесиң сен, а? Мен көз ачык окшойм. Давай, пока, от души. Хоп. Жакшы тур, давай, хоп. Алдыңбы номерди? Ооба, алдым анын номерин. Койчу, красавчик, болуп чалбайсың анда. Алло, саламатсыңарбы? Бул Империя Пицца, эмне заказ кылайын деп аттыңар? Жвачка, галоштан. Биринчи жолу орозо кармаганда. Алло. Эмне болду, жаным, эмне чалып атасың? Жаным, абдан жаман нерсе болуп жатат мен менен. Кандайча? Эмне болду я? А? Жумуштагы коллегалар менден башка эч ким кармабай коюптур орозо. И обед болду азыр, и алар оромо жеп жатышат азыр жыргап коюп, понимаешь? А мен жей албайм, потому что орозо. Жесе жей берсин да, ё-моё. А сен кечинде жейсиң ифтар болгондо, понимаешь? Но мен тоже сейчас хочу оромо, понимаешь? Эгер кечке чейин чыдасаң, жаным, торт алып берем. Куликовский торттонбу же арзаныраактанбы, а? Каалаганыңды. Анда Куликовский буду. Ладно, давай, чыдагын, мен деле жүрөм го өлбөй. А мен өлүп баратам уже, понимаешь? Жаным. Курсак ачкан, ашказан пустой. Так, көз ачканга бир минут калды. Анда эмесе. Ами. Эй, кое тур. Дуба айткандан кийин жейбиз, жаным, кой тур. Биринчи жолу кармап атабы, Роза? Мен да ушундай болгом. Ооба, биринчи жолу. Азыр кой тур, дуба айткандан кийин жейбиз. Орозобуз кабыл болсун. Болдубу? Орозобуз кабыл болсун. Отур эми, могу чырактарды алып коеюн, булар таттуу эмес. Болдубу? Всё, алып кой энеңди гана. Хамеда орозо, Хамеда орозо. Аш болсун, жаным, шашпай жечи ай. Хамеда орозо. Орозо бүткөнүнө бир күн калды, буюрса, чыдаш керек. Кандай? Бир айдан бери нормально тамак жебей, орозо кармап жүргөм. Буюрса, эртең бүтөт экен орозо. Эмне күлүп атасың, а? Сен орозоң бүтпөйт, доске. Эртең мен сага күндү уктап жатканыңда тамак салып жаткам оозуңа. Так что эртеңден баштап 30 күн кайра карма орозону, доске. Орозо кармагандар сенин ырыңды күтүп жатат, доске. Ырдап бересиңби аларга? Макул ай. Оромо жемин, манты жемин, бирок ооз жабылган. Оромо жемин, манты жемин, бирок ооз жабылган. Мага баары бир, баары бир, анткени кечинде ифтар. Ооз ачам. Ай, базар жок, мен деле орозомун. Рахмат баарыңарга. Мен да орозомун, мен да. Орозо кармагандар молодец. Ооба. Мен да молодецмин. Орозоңор кабыл болсун. Ай, мен деле орозомун. Мен биринчи жолу кармадым бул жылы. Угутасыңарбы я? Ойготоз болдучу, чоң кыз. Абдан сонун концерт кылдыңар орозошниктерге. Орозолору кабыл болуп калат, сон болуп. А, рахмат, байке. Точно, ооз ачкан убакыт келип калыптыр, байке. Каяктан суу ичсе болот я? А, ифтардын убакыты болуп калыптыр го, тети жерде суу бар. Тети жерге барып суу ичип кел да, ооз ачып. Аха. Ай, сен абдан сонун бала экенсиң. Кежи Зукпу атың, э? Ооба, байке. Сонун ырдайт экенсиң, кыргызча озвучка алат экенсиң еще. Азаматсың. Кызыңды дагы орозо карматтырып койдуңбу, э? Ай, молодец. Ал биринчи жолу кармап атат бул жылы. Жаман кыйналып атат, чын айтса. Ай, болду, жаным, бизге да калтырып койчу, пожалуйста. Аш болсун ой.